Dalmatian Arbor Mat Occidental, Geana Căruciilor, Slermen Men, Slivego Oxantec. Bugünkü video sabahımızda biz Windows operasyonluk sistemasına Django lokallık kullanıcı koşunu öğreniyoruz. Onun için biz Fusk menüsünden parametreyi tanda olalım. Parametreden uçotnoy zapisi degende basalım. Uçotnoy zapisi aknosundan sol jaktağı kolonkalarından Другие пользователи кнопкасын ага. Другие пользователи кнопкасынан бизге бир нече варианттар берилген. Ал жерден биз добавить пользователя для этого компьютера деген окошканы басабыз. Окошканы басканда бизге мындай окно ачылат. Локалдык окно. Ал жерден биз пользователи деген папканы тандап алабыз. Папканын ичинен бош жерине келип, мышканын оң жагын басуу менен контекстное меню ачабыз. Контекстное менюдан Новый пользователь деген тандайбыз. Новый пользователь деген басканда дагы бизге окошко ачылат. Бул жерге биз колдонуучунун атын жазабыз. Колдонуучунун атын жазгандан соң ылдыйкы тандоолордон требовать смены пароля при следующем входе в систему дегенден галочканы алып коебуз. Галочканы алгандан соң создать басабыз. Создать баскандан соң закрыть. Бул жерден биз Мунарбек деген пользователдин атын жаздык эле. Мунарбек деген пользователь чыкты. Бул окнону жаап койсок болот. Параметрге кирип. Мынакей жаңы пользователь ачылып турганын өзүңөр көрүп турасыздар. Бул пользователь жөн эле локальная учетная запись болуп турат. Бул жерден Мунарбек деген пользовательдин статусун өзгөртсөңөр болот. Ал үчүн изменить тип учетной записи дегенге басабыз. Ozi menen bizge dagı bir okoşko açılat. Sizden tip uçotnoy zapisi degen okoşko açılat. Bul jerden statusun özgörtüü üçün tip uçotnoy zapisi degen ылдыйында стандартный деп турат. Стандартныйга басканда пользовательдердин статустарын списогу бар. Списоктан администратор же мурдагы эле бойдон стандартный деп калтырып койсоңуздар болот. Статусун тандаганан соң окейди басабыз. Бул жерден локальный учетный запись деп турган болчу жана азыр администратор локальный учетный запись деп турат. Ушуну менен биз Windows операциондук системасына локалдык колдонуучу кошуп алдык. Кийинки сабактан көрүшкөнчө аман болгула.